Tanıştılar, şu kampanyalar gibi Sakarya'dan ayrıldılar. 3 ay tolup içtim de oldu. Abi birinci aldım. Rütbe alacaktım sonra geçerim orayı. Mesela tüm yapılan sıyırma kampanyayı. 15 yıl insulin sayınıp жүрдүңүз bä? 15 yıl insan. Neyse 30-31'e geçeyim bu kadar. Sakar artık постоянно 16, 18 mevcut. Bir günde 5 mal, 6 mal alçım. Ben böyle iki tur insülin. Ben daireyle götürürüm. Akıp götürürüm. 160 seçim çıktı. Hazır daireyle de çok. Slavıstı bu çimentoyu. Basavaya almam, alım geçti. Bütün zor var. Şirket bastım, özüm güç basal. Hazır eşlerim yollayıp bağırdım. Benim için çalışıyorum özüm. Vakti basıyorum. Eşlerim orası yakışken de. Ооба да, ооба да. Ben de son bol kalktım. Özümde nasıl yerine götürüp yakşı görürsün. Yürüyorlar şaşırdım. Ben bunun geçmez. İki gün iştesin. İki gün tolka üyden çıkacaksın. Şöyle şu çalıp kıcalar. Şileşkinde geçmez. Şileşkinde geçmez. Anladın mı? Bazı adamlar beni söylüyorsa. 15 yıl insulin sayındыңыз bä? 15 yıl. Ben ki bu yerde Moskova'da bir bari bekar. Burçak'ta turam. Oşun için Moskova'nın yarmın. Bir больницаларды, поликлиникалардың баарында жүрүп чыккам. Эч кандай жардам болгон эмес мага. Барсаңар толко инсулинди көрүп жазып коюп болду. Башка эчтеке. Больницага да жатчын, лечение алчын. Лечение алсаң деле 6 айга чейин. 6 айда бир лечение берип. Ага чейин кыйналганым жөн алганда. Жашоонун да кереги жок болуп калды. Өзүң жаның кыйналып турса каяка жашайсың. Эчтекени керек. Hazır жақсы құдай. Ал ойга сразу ишендиңизби же ишенбедиңизби? Мени 2 ай чакырып жүрүштү, мен келген жокмун. Акыркы жолу чакырганда мен өзүмдө карындаштарым бар, алар билчи. Алар барганда, үйгө барганда мен алар менен дагы сүйлөшчү эмесмин. Учурашып. Бир аз бир 5 мүнөт сорго отурчумун да жаным кыйналат. Отурат эмесмин. Өзүм акыркы жолу чакырганда өзүм да билбейм да. Кандай болуп үйдөн чыгып кетип келген бир анан иш жерде кыздар бар экен, ошолор айтышты. Мына продукцияны аласың. Булар алып беришти. Мен көтөрүп алып кеттим. Мен сразу баштаганда эле инсулинди таштадым. Мен 3 күндө эле результат берди да. 3 күндө эле сонун ооруган жерлерим бүт баары жоголо баштады. Мен боорум, бөйрөгүм бүт оорушту. Бутуман басалчы. Абым кетти. Мынау колдорум ушу ийниме зор кошуп кетет эле. Азыр спокойно барды жетеги. Жакшы, жакшы.